Эл журт, Kia K7ге накидка чехолун кийгиздик, көрдүңүздөр. Жапжашыл цвет, изумруд. Собственно, чистый алькантара, камерадан бир аз күрөңүрөөк эме көрүнүп, бирок негизи жашыл изумруд цвет. Эми боковойлорун көрдүңүздөр да, боковойлорун полный жабат капталынан бери. Эми айтып кетчү нерсе, жана интернетте сиздер көрүп аткан 3,5 миң сом, 3000 сом, 4000 сомдук эмес бул. Бул вообще башка. Тигилердики моягынан эле кесилет, биягынан эле кесилет негизи. Ал болсо галстук бизде деле бар, 3,5 миң сом комплектинен сатып атабыз. Могулар болсо кымбатыраак негизи. Мына көрдүңүздөр, бортторун мощный, көрдүңүздөр. О, илгери эми билген киши билет, R6H изумруд деген чыккан болчу, ошондой жапжашыл. Камерадан бир аз башкачараак, бирок чындыгында ошондой. Бул пробный версияны алып келгенбиз, кандай болот, эмне болот экен деп. Клиентибизге келди, тандап отуруп ушуга келдик. Буюрса, жакшы, мага деле жакты. Башында жакпай аткан, башкасын эле сатайын деп, бирок ушунусуна келип токтодук. Эми буюрса, дагы алып келебиз мындан көп көп. Бирок могу жашыл цвет жакшы экен чындыгында.